Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы достор. Биз мына азыр Курманбек стадионунда турабыз. Курманбек стадиону эртеңки оюндарга даяр. Футболго кирип көрөм дегендер болсо, келип көрсөңүздөр болот. 5 жашка чейин акысыз киргизилет. Андан жогору болсо, 5-чи июль күнү 500 сом, 7-чи июль күнү 300 сом жана 9-чи июль күнү дагы болсо 500 сомдон кирсеңиздер болот. Финалдык оюндар болсо 11-чи жана 12-чи июль күндөрү болуп өтөт. CAFA U20 Central Asian Football Association Борбордук Азиянын футбол ассоциациясы 20 жаштагы балдардын оюну чемпиондугу Кыргызстан алга. Championship on football age group. So for me, is I cannot say surprisingly, but I can.